This, baby, believe me. Always on my mind, but your heart still just sees me. Учурдун талабына ылайык кайсы гана айым болбосун өзүн сулуу алып жүрүүнү каалашат. Аны менен катар ага жараша дүйнөлүк сулуулук индустриясында косметикалык каражаттардын түрү чыгып, эбегейсиз сулуулук тартуулап келет. Алардын катарында Paese бренди да бар. Waking up in your room, fuck, I want anybody else but you. I just wanna drink about anybody but you. Waking up in your room, no, I want waking up in your room. Fuck, I want anybody else but you. Fuck, I want anybody else but you. No, I want waking up. Paese бренди Польшага таандык. Дүйнөнүн 60ка жакын өлкөсүндө эң натуралдуу жана пайдалуу косметика болуп саналат. Курамында териге керектүү витаминдер кошулганы менен айырмаланып, күнүгө коюп жүрүүгө ылайыкташылган профессионалдуу косметика катары саналып келет. Я бы хотела вам продемонстрировать помады. У нас Бул бренддин эриндер үчүн боектору өтө сапаттуу, оозго боелгондо ачык жана табигый көрсөтөт. Эриндер эгерде дайыма кургап жүргөн болсо, анда алар үчүн атайын бальзам помадалар да бар. Сапаты жагынан жакшы болсо да, кардарлар үчүн орто баа коюлган. Увлажняет. Oh, like a dog at the shine of your lights. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Paese косметикалык бренди Кыргызстанда да ачылган. Мына ушул брендте айымдар үчүн тоналдык кремден тарта ооз боечу, эрин боечу косметикалык каражаттардын түрлөрү бар. Алардын катарында сиздерге өзгөчөсүн көрсөткүм келип турат. 100% натуралдуу мына ушундай Таману аттуу май бар экен. Бул көпчүлүк жапа чеккен безеткиден арылтуучу май экенин эсиңиздерге салабыз. Something needed for the main cause. That's a Дарылык косметиканын өнүгүшү менен косметология түрдүү косметикалык кемтиктин пайда болуу себептерин изилдөө, дарылоо жана алдын алуу ыкмаларын иштеп чыгуучу илим калыптанды. Мына ошондон улам айымдар да сапатына карап, ал териге зыянын эмес, пайдасын алып келүүчү каражаттарды колдонуп башташты. Идет профессиональность плюс уход. Аталган бренддин косметикаларынын 90 пайызы натуралдуу, курамында А, С, Э витаминдери бар. Бетке, териге эч кандай зыян алып келбейт жана күнүгө колдоно берсеңиздер болот. Мурда көп боёно бербе, бетиңди бузуп аласың деген сөздөрдү көп уккан болсок, эми антип коркпой эле колдоно берсек болот. Всех ждем у нас в торговом центре Азия Молл и Бишкек Парк, первый этаж. Now and then I get a bit impatient, too much information. I'm trying so hard not to give a fuck. Bleeding out on the living room rug, but I'd pay a million bucks to think about anybody else but you. Drink about anybody else but you. Fuck about Айпери Адамкулова, Алтынбек Кубанычбеков, Нью ТВ, Таң маанай программасы.